Негизги айтты, ошо элге курал жарак керек экен, анткени тажиктер жөнөкөй элине курал жарак таркатып, кечээ ошол жердечи ушундай ситуация болду, биздикилер жөн куруп алган деп. Анан биз ушул мыйзамды дагы иштеп туруп, ошол чек ара ыйгарым адамдарына баягындай биздин чек арага же өлкөгө, чек арасына башка жактан аскер агрессиясы болгондо курал берүүгө уруксат берейин деп атабыз. Үчүнчүсүндө, алардын эгер ошондой жаракат алып же башка бир зыянга учураса, алар чек ара аскер кызматынан да статуска ээ болот, анткени жарадар болот, курман болушу мүмкүн. Ошондо аларга мамлекет компенсация төлөп берет. Парламент буга жооп бериш керекпи? Ооба, жооп бериш керек. Эми бул негизги нерсе ошол убактагы өкмөт алып келген да. Мына жерде ошолорду алып келген адамдардын дагы ошо, албетте, Жогорку Кеңеште бул жерде сөзсүз жоопкерчилик бар. Биз дагы үчүнчү президент менен иштеп атабыз. Мындай президенттерге каршы, президенттин, ошо өкмөттүн немесине каршы чыга албай келе атат биздин ушул чакырылышка Жогорку Кеңеш. Бул коркунуч бар, анткени мамлекеттик ишкананы мен бир дагы эффективдүү мамлекеттик ишкананы көрө элекмин. Мамлекет башкарган жерде коррупция бар. Кандай кадам барыш керек анда? Мен ойлоп атам, аутсорсингке ошондой тажрыйбасы бар компанияга башкаруу бериш керек болчу. Арыбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр! 120 теле долбоору уланат. Бүгүн биздин конокто Жогорку Кеңештин депутаты Абдылвахап Нурбаев. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Эмесе, алгачкы суроо, агай, мына учурда Кумтөр маселеси боюнча көбүрөөк эл арасында, деги эле биздин коомдо ошол Кумтөр маселеси көтөрүлүп атат да. Ушул Кумтөрдү иштеткен Центерра менен биздин өкмөттүн тирешиги чалды. Бул ирет мындай тереңирээк кетти окшойт. Буга чейин ар бир президент келген сайын эле ушул Кумтөр темасын козгоп келип, анан кайра эле сүйлөшүү жолуна келип калышчу эле да. Эми азыркы кандай болот? Азыркы убакта эң көп деги ошо баары көңүл буруп карап турган маселе болуп атат, анткени баардык элдин каалоосу ушул биз өзүбүздүн өлкөдөгү кен байлыктар, ошонун пайдасын эл көрсө экен деген тилек менен болуп атат да. Мына бизде дагы ошо Жогорку Кеңешке дагы ошо мыйзам долбоорун алып келип, башка болуп, баардыгы эле ошо жакшы ниет менен ушундай кылып атабыз. Бирок оор болот, анткени экономикалык жактан биз булар менен сотто утуп алып, утуп алышыбыз кичине кыйын туура келет, анткени биздин ошол справкадагы документтер менен өткөндө биз Жогорку Кеңеште дагы бир карадык. Ошондо алган маалыматтарга караганда, Акылбек Жапаров жазган маалыматтар, биздин чиновниктер алардын кызыкчылыгына көбүрөөк иштеп, анан ошону мыйзамдаштырып койгондо көбүнчө. Биз бул жерде негизги нерсени экологияга көңүл бурушубуз керек, анткени дүйнө жүзү боюнча экология маселеси өтө актуалдуу болуп атат. Анан эгер мен каалайт элем, ушул биринчи биз экологдорду көбүрөөк, дүйнө жүзүндө экологдорду алып келип, ошол маселени көтөрүп, ошол жерде мыйзамдуулар көрсөтүп, анан чыкканда дагы жакшыраак болмок, анткени бул жерде сөзсүз дүйнө жүзүндө коомчулуктун колдоосу керек, анткени бизге азыр Англия менен Канаданын элчилиги уже өздөрү заявление кылып чыгышты. Биз экономикалык жактан кичине кыйын болот, бирок мен ойлойм, биз негизги нерсе, анткени бул факт, иш жүзүндө ошондой болуп атат, булар бизге чындап экологияга просто зыян келтирди да. Эгер ушуну биз баягындай, орустар фишка деп коет го, ушуну алдыга коюп алып чыксак, бизде мүмкүнчүлүк көбүрөөк болот. Бирок бул убакка Кыргызстан эл аралык соттордо утулуп келген жайлары бар. Азыр болсо ошол экология маселесин алдыга коюп атабыз, бирок андан башка дагы алдыга койгон козурлар барбы? Бар. Ал үчүн биздеги ошол убактагы коррупциялык схемаларды ачыктап бериш керек да. Эми бир жагынан ошол баягы биздин жетекчилер, чиновниктер мурун ошол Кумтөрдүн кызыкчылыгына болбой берип аткандагы нерселерди ачыкка чыгара алсак, ал үчүн биринчи өзүбүздүн сотто чыгарышыбыз керек. Биринчи өзүбүздүн соттор аныктагандан кийин анан эл аралык сот карайт да. Мына ошолорду канчалык деңгээлде ачык кылып, ачык айкын кыла алабыз, маселе ушул да. Эгер ачык айкын кылып, көптөгөн эл аралык уюмдарды, адам боюнча, башкалар боюнча аларды дагы катыштырып, алар баары чын менен көрүп туруп, бул чындап ушундай экен деп ишендире алсак аргументтерибиз менен, мына ошондо бизде шанс болот да жакшыраак. Бул жерде биздин ошол юристтердин, өкмөттө ушу менен иштеген эми юрист компаниялар жатат го, мына ошолордун компетенттүүлүгү жана канчалык деңгээлде коом менен ачык иштеше алган нерсеси көбүрөөк себеп болот да. Сиз айтмакчы, коррупция демекчи, мына бул убакка чейин ошол биздин жетекчилерибиз ушул коррупциянын айынан дайыма эле тигилердин, башка жактын, чет элдин кызыкчылыгын көздөп чечим чыгарып келишкен да. Эми азыр ГКМ дагы айтып атат, УКМК дагы айтып атат, кылмыш иштерин козгойбуз, Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн иштебеген чиновниктерге же болбосо ошол келишимди туура эмес түзгөндөр үчүн кылмыш козголот деп айтып атат. Эми бул деги 6 айга чейин уланат экен, ошого чейин жетиши мүмкүнбү деги эле? Эми буну ачыкка чыгарыш керек, анткени бул кийинкилерге сабак болуш керек да. Ар дайым эле кайсы бийлик келсе эле, ошол сүйлөшүп эле, өзүнө кишини акча алып, шайлоосуна акча алып, уланта берген нерсеге точка коюш керек да. Бул эч болбосо аларды күнөөгө тарта албасак дагы, коомчулукка ачык чыгарып бериш керек. Анткени кийинки башкаргандар, кийинки келгендер ойлонуш керек да. Баары бир бир күнү болсо, бир күнү, баягы биз айтат да, «Кымыр иш 40 күнгө билинет». Баары ачыкка чыгарып келгенде, хотя бы ошол нерсе болуш керек да, моралдык жоопкерчилик дагы болуш керек, эл дагы билиш керек да. Ошол материалдар толук, ачык айкын болуп, баягы адилеттүү болуп чыкса, а демек, булардын да күнөөсү болгон экен деп, тарых алдында булардын баасын алыш керек да. Эмдеги эле бул жерде Жогорку Кеңешке болгон дагы сын күч. Сиздин эле кесиптештериңиз бул убакка чейин Суу кодексине өзгөртүү киргизгенде, баягы кумтөрдөгү мөңгүлөрдү талкаланышына жол берип койгон да. Парламент буга жооп бериш керекпи? Ооба, жооп бериш керек. Эми бул негизги нерсе ошол убактагы өкмөт алып кирген да. Мынаны айткан: биз кошумча бюджетке акча алабыз, бизге кошумча иштерди аткарабыз, элге кызмат кылабыз, мындай болсо, бизге дагы көбүрөөк алтын түшөт деген аргумент менен болгон да. Бул жерде ошолорду алып келген адамдардын дагы ошо, албетте, Жогорку Кеңеште бул жерде сөзсүз жоопкерчилик бар. Аны иликтейт деп ойлойсуз? Ооба, Жогорку Кеңеш өзү инициатор болбойт, ал өкмөт алып кирип атпайбы. Ошо өкмөт эмне максат менен кантип алып кирген? Эми көбүнчө эле ар бийликтерде Жогорку Кеңеш азыркы убакта, акыркы, мына биз дагы үчүнчү президент менен иштеп атабыз, мындай президенттерге каршы, президенттин, ошо өкмөттүн немесине каршы чыга албай келатат да акыркы убакта биздин ушул чакырылышка Жогорку Кеңеш. Анткени бизде парламенттик деген менен азыр толук парламентке өтө элек экенибиздин белгиси болду да бул. Ооба, эми ушул кумтөрдү азыр биздин өкмөт убактылуу башкарып атат. Анан бизде көнүмүш адатка айланып калган да бул коррупция дегенчи. Эми биздин чиновниктердин талаансына калып калат деген коркунуч. Бар, бул коркунуч бар. Анткени мамлекеттик ишкананы мен бир дагы эффективдүү мамлекеттик ишкананы көрө элекмин. Мамлекеттик ишканага көпчүлүгүнө баягы кароочусунан баштап жетекчисине чейин мурдаган алышат да. Дүйнө жүзүндө эле мамлекет бул жакшы башкаруучу эмес деген түшүнүк бар. Эгер буну мындай кылса, биз, наоборот, ошо аутсорсинг деп туруп, бир күчтүү эл аралык иштеткен компанияга башкаруу берип туруш керек болчу. Мамлекет алгандан кийин уже уруп баштады ал жерде, анан ал жерде эффект уже немеси азаят да өзүнүн. Урурлук азаят деп ойлойсуз? Урурлук көбөйөт. Мамлекет башкарган жерде коррупция бар да. Кандай кадам барыш керек анда? Мен ойлоп атам, аутсорсингке ошондой тажрыйбасы бар компанияга башкаруу бериш керек болчу. Бизде ошондой мыйзам бар, доверительное управление деген мыйзам бар, мамлекет жеке өнөктөштүк кызматташтык деген мыйзам бар. Мына ошол мыйзамдардын негизинде берсе болмок да. Деги эле бул тууралуу 90-жылдарда аябай мындай катуу, мисалы, Масмат Масалиев да катуу сүйлөгөн экен, ушул кумтөрдү берип коюу бул мамлекетти чыккынчылыкка барабар депчи, мамлекеттик чыккынчылыкка барабар деп айткан экен да. Эми ал кезде булар ошо жеке менчик компаниялар менен иштөө тартиби, эрежеси болгон эмес, алар ошондон коркушкан да. Негизи эле биз жеке менчик компанияга ошолор бергенде эрежени так жазып алышыбыз керек. Эл аралык эрежелер менен эгер биз иштешип, так жазып, алардан сурай алышыбыз керек да. Анткени ал эми ошол убакта мамлекет иштеш керек деген түшүнүк болгон, мамлекет иштете албайт өзү. А кайра эле ошону бирок эл жеке менчик компанияларга бергенде, эл аралык баягы келишимдердин негизинде алардан биз каалаган убакта мыйзам талап кыла ала турган шарттарды жазышыбыз керек. Биз, тилекке каршы, ошолорду жаза албайбыз да. Алар өзү баары акылдуу, алар өздөрү тажрыйба кылган, алар өздөрүнүн баардык неме шарттарын киргизип алган келишимге. А биздикилер ошого түшүнүгү жок болуп, кээде каалабай, киргизбей калган да. Анан биз сотто утулуп келип атабыз да. Негизги келишимдечи, негизги түшүнүк ушул. Негизинде бизде ар бир адам, профессионалдар өзүнүн ишин кылыш керек да. Эми өкмөттөгү ошол бир отделдеги адамдардын түшүнүгү жок да, жетпейт. Ошон үчүн аутсорсинг деп, баягы эл аралык күчтүү, таза, баягы жакшы репутациясы бар юридикалык компанияларды кызматташууга чакырыш керек коркпой эле. Аларга ачык, толук маалыматты берип, болгон болгондон кийин мына ошолор иштей алат да, профессионалдар. Бул эми дүйнөлүк тажрыйба бар да бул боюнча көп мамлекеттердечи. Демек, биздин адистерибиздин сабатсыздыгынан ушул нерсе болот. Ооба, ошондой. Эми дагы кийинкиге өтсөк, сиз жакында чек ара тууралуу мыйзам долбооруна демилгечилердин бири болуп чыктыңыз. Бул жерде жарандарга курал берүү боюнча дагы сөздөр козголуп атат. Муну чечмелеп берсеңиз эле. Бул боюнча мен башын айтам. Биз ошол Баткенде ошо апрелдин аягында окуя болгондон кийин, май айынын башында мага Баткенден жаштар келди, активисттер. Ошо Баткенге, Бишкекте жашап, бирок баткендиктер Баткенге барып, акыбалды көрүп келгенден кийин өздөрү менен сураныч жолугушту. Анан алар менен чогулуп отуруп, анан алар негизги айтты, ошо элге курал жарак керек экен. Анткени тажиктер жөнөкөй элине курал жарак таркатып, кечээ ошол жердечи ушундай ситуация болду, биздикилер жөн куруп алган деди. Анан мен ошо өзүмдүн жардамчыларым менен чогуу 3 күн иштеп, биринчи өзүбүзчө баягы ыктыярдуу мекен коргоочулар деп бир мыйзам долбоорун даярдадык. Анан кийин биз ошол чек ара кызматы, аскер кызматы адамдары, мурун иштеген анча кээ бир генералдарды чогултуп, анан алардын кесипкөй катары, алардан эксперт катары мен оюн сурай баштадым. Анан алар кайра ошондон кийин биз төрт беш адам менен сүйлөштүк. Алар айтты, даяр мыйзамга дагы ушундай өзгөртүү киргизсек оңоюраак болот деп сунушун беришти. Анан мурунку бешинчи чакырылышта Жогорку Кеңеш чек ара атайын ыйгарым укуктуу, чек ара уполномоченный деп коет ал орусча, кыргызчасы чек ара ыйгарым укуктуу адамдар жөнүндө мыйзам кабыл алган экен да. Ал жерде чек арада жашаган адамдарды ошондой ыйгарым укук берип, аларга айлык төлөп берип, анан алар ошо аларга баягындай байланыш каражаттарын берип, алар чек ара кызматындагыларга маалымат берип турушат. Малчы болсо деле, охотник болсо деле, тоодо жүрүп, мына ал жерде адамдар жүрөт, андай шектүү адамдар жүрөт деп алар байланыш берип турган да. Анан биз ушул мыйзамды дагы иштеп туруп, ошол чек ара ыйгарым адамдарына баягындай биздин чек арага же өлкөгө, чек арасына башка жактан аскер агрессиясы болгондо курал берүүгө уруксат берейин деп атабыз. Алар, анткени алар текшерилген, психологиялык жактан текшерилген, физикалык, моралдык жактан текшерилген, баары окуудан өтүп турушат. Биз дагы ошо биринчи пунктка биз ошондой курал берүү мүмкүнчүлүгүн уруксат берип атабыз. Экинчи пунктта аларды чек ара кызматы машыктырып, окутуп турат. Үчүнчүсүндө, алардын эгер ошондой жаракат алып же башка бир зыянга учураса, алар чек ара аскер кызматынан да статуска ээ болот. Анткени жарадар болот, курман болушу мүмкүн, ошондо аларга мамлекет компенсация төлөп берет. Анан эми ошол курал берүү тартибин өкмөт иштеп чыгат деп атабыз. Бирок биз ошол жерде ал курал берүү ушу агрессия болгондо берилет, анан куралы чек ара заставасында турат. Качан агрессия болгондо алар барат, тревога менен барып, өзүнүн куралын алат, анан ошону колдоно баштайт. Ошол Баткендик жаштар келгенде айтып берди да, биздин кээ бир 18-19 жашар балдарыбыз кечээ тополоңдо өзүн жоготуп коюп, психолог жөнөкөй элдер алып, куралын колдогон учурлар болуптур. Ошондой эле анан бизде позицияда адамдар жетишпей калыптыр. Мисалы үчүн, бизде тоо жакта, үстү жакта жакшы позициялар болгон, бирок адам жок болгон да. Анан алар дагы анан кээ бир убакта ошол жерде солдаттарга бул биздин үй, бул тажиктердин үйү деп көрсөткөндөр болот. Анткени алар барганда билбейт экен да, жашаган элдер жакшы билишип. Жергиликтүү калк. Жергиликтүү калк. Анан аларга эгер биз курал берсек, аларды окутуп, бирок бүтөрү менен кайра курал кайтарып алынат да. Мына 2 күн үч биз ушул мыйзам долбоорун чыгаргандан бери өтө көп талкуу болуп атат, мага кайгылуулар болуп атат, өзүмө жазгандар болуп атат: эмне кылып атасыңар, согуш баштайын деп атасыңарбы, үйүндө аялын атып алат, тууганын атып алат деп. Мындай болбойт. Булардын баары текшерилет, атайын медосмотр өтөт, текшерилип, баягы уполномоченный болгондон кийин анан берет, окутат. Анан ойлоп көрсөңүз, бул бизге каражат жагынан дагы сарамжалдуу болот да. Бул жактан бир аз солдат алып барып, ал жерде окутуп, жашатып, тамак аш башкасынан караганда бир ошо аз маз айлык төлөп, ошол жерде кармагандан жакшыраак берет да. Деги эле мындай тажрыйба дүйнөлүк практикада колдонулган да. Колдонулган экен. Бул ошол Түркияда, Ванда биздин кыргыздар ушинтип колдонушат экен түрктөр. Кытайда бар экен, анан немеде, Прибалтикада да бар экен ошондой ситуациялар. Биз карап чыктык кайра. Жергиликтүү калк кадимкидей курал алып. Ооба, ошол жерде жашагандар гана, ошол жерде жашап, ошол жерде жеш жакшы билгендер гана да. Анан мен бул ошо элге, азыр эми көп айтып атпайбы, ал жерден көчүп кетебиз деп, элге дагы ошол жерде калып жашаганга мүмкүнчүлүк берет да. Анткени биз мүмкүн болушунча чек арада көбүнчө Баткенде жашаган элди камап калышыбыз керек. Эми көчүп кетсе, анда бизге дагы кыйын болуп калат да. Бул мыйзам талкууга коюлгандан бери мына кыска убакыт болсо дагы көп чындап эле талкуу болуп атат. Анан көпчүлүк жаштар ооба, бул нерсени ишке ашырышыбыз керек, сөзсүз курал бериш керек деген эле нерсе көп жазылып атат да. Дагы бир нерсе ойлондурат: мына бизде ошол чек ара тилкесинде кыргыздар менен тажиктердин ортосунда таш урушканда эле бир топ чыр болуп кетет, эгер колдоруна курал кармаса, бул чоң жаңжалга айланып кетеби деген дагы бир коркунуч бар да. Мен айтып атпаймынбы, бул бизге кечээки ошол агрессия болгондо гана берилет курал, жөн убакта берилбейт. Кечээ бизге агрессия кылбады тажик тараптанчы, аскер агрессиясы болду. Эгер ошондой болгондо берилет да. Сиз 2015-жылы КСДП партиясы менен депутат болуп келдиңиз. Ал мезгилде, 2015-жылы баардыгы партиялар сыяктуу сиздердин партиядагы аябагандай укмуштуудай убадаларды берилип жатты. Биз карап көрсөк, 107 убада берилген экен. Ошонун ичинен 30, анын ичинен 35и гана ишке ашыптыр. Эми КСДП партиясынын колунда абсолюттук бийлик турду, бирок муну ишке ашыра албай калганга эмне себеп болду? Ооба, ал жерде убадалардын бири Кыргызстанда ошол жараксыз, баягы ремонтко муктаж болгон мектептер калбайт деп программа жазылган. Анан биз дагы ошо кандидаттарды чогултканда штабта баарыбыз окутуп, анан ошол кеңеш берилген, ошо менен чыкканбыз. Ошол убакта. Жер үй Кыргызстанга 100 мектеп куруп берип аткан жер үйгө түшкөн акча. Ошо менен оңдолот деген ишенимде болгон мен, тилекке каршы, акыбал адамдар көп экен. Эми ошондой экен да, программа түзгөндө баардык эле партиялар чоң чоң максаттарды коет экен, бирок толугун аткарышы ошого эми ошого аракет кылабыз деген дагы бир жакшы бир ниет болот экен да, аракет болот экен. Эми албетте, толук аткарылбады. Буга баардыгыбыз күнөөлүүбүз, ошо партияда күнөөлүү, биз да ичинде толук айта албадык. Бирок мен да бир да партия ошо 100% программасын аткарды деп айта албайм, аткарыш кыйын. Сиз өзүңүз баягы билим берүү жаатына басым жасап келесиз да. Анан өкмөт дагы дайыма алмашкан сайын, жаңы бийлик келген сайын болсо, ушул билим берүүгө басым жасаарын айтышат да. Бирок биздин билим берүү индексибиз, Бириккен Улуттар Уюмунан карап көрсөк, 2015-жылы 65-орунда турса, 2020-жылы 70-ге түшүп калыптыр. Эми муну кандай баа берет элеңиз? Баардык өнүккөн мамлекеттердин тарыхын карап көрсөк, мына мен акыркы ушу 5 жылда Финляндия, Сингапур, Түштүк Кореяга барып көрүп келдим да. Анан баардык өлкөлөр биринчи билим берүү тармагын оңдоп, ошол жакты реформа кылып, жаштарга заманбап, келечекте керек болгон билимди бере алгандай мамлекеттер өнүгө алыптыр да. Мен дагы, мисалы, депутат болгондон кийин эң биринчи мыйзам долбоорубуз, биз инициатор болуп, биз жеке менчик мектептерди салып таанышып атканбыз. Мына ошонун былтыр мен ушу депутаттык суроого күтүп атканда сурадым, 100дөн ашык мектеп ачылыптыр. Мамлекетти бир 30 мен канча дагы бир миллион доллар эконом болуп, мамлекет ошо менен мурун менен айлыгын көбөйтүп бере алды да. Бул деле кичине ошо салымды, анткени илгертен эле бизде көчмөн эл болгондо, бизге баягы жаңылыктарды, жаңы ачылыштарды соодагерлер алып келген да. Азыр деле Кыргызстанга жаңы технология, жаңы нерселерди жеке менчик компаниялар алып келди, бизнесмендер алып келди. Жеке менчик мектептерди карап көрсөңүз, азыр англис тилин окутат, биринчи класстан баштап айти окутат. Биз ушул тармак көбүрөөк көңүл буруп, анан экинчи кадам катары биз билим берүү тармагына ваучер системасын киргизели деп эксперттик топ түзүп, ары иштеп атат, үлгүрбөй калды, анткени конституцияга кичине өзгөрүш керек деп министерство токтотуп койду да. Эгер биз ваучер системасын киргизе алсак, бул билим берүү тармагы кетет, мектептер маселесин, биз айткан, СДПК айткан маселеси толук чечилет. Биз ушуну ашыра албай калдык, анткени ваучер болгондо менин мектепке барган эки балам бар мектеп жашка, мага мамлекет 2000 ваучер берет. Мен каалаган мектепке алып барам Кыргызстандагы. Эгер жеке менчик мектепке алып барсам, ал ваучердин баасы 15 000 сом болсо, мен ошонун айырмасын гана төлөйм, калганын мамлекет төлөп берет. Мына ошондо жеке менчик мектептер көбөйөт. Мамлекет азыркы ошо мектеп курганга акча деген коротпойт да. Эгер ошол ваучер системасы киргенде, мектептин директору ар бир бала үчүн күрөшөт, анткени канча бала көп келсе, мектепте ошончо акча болот. Мектептин директору ошол акчадан мугалимдерге айлык кошуп бере алат, башка болот да. Анан кайсы мектепке барбай койсо, ал демек мектеп банкрот болот да. Биз ушул системаны киргизсек, анткени бул Финляндияда кирген, Сингапурда кирген, эң башкысы акыркы убакта Грузияда кирген. Грузияга барып изучать этип келдик. Анан бизде ар кандай каршылар чыгып атат, мен айтып атам: шаарда бир баа болот, мисалы үчүн, айылда экинчи болот, чек арада же тоолуу райондо үч баа болот, үчүнчү кымбатыраак болуп атат, анткени эл аз да. Мына ушул системаны киргизе алсак, биз ошо СДПК берген баягы убаданы аткармакпыз да. Тилекке каршы, биз окуп таппай атабыз, бирок мунун үстүнөн дагы эле күрөшө бериш керек. Биз билим берүү тармагы адамдарды көбүрөөк жеткирип атабыз. Ушул нерсе бизде билим берүү тармагынын сапатын көтөрөт, анткени мектепке баланы тартыш үчүн мектеп директору эмне кылат? Бир гана сапат көтөрөт, башка жок, башка жол менен келбейт. Мектепке, мисалы үчүн, 1000 компьютер алып келип койсоң деле, сапат деңгээли төмөн болсо, ата эне алып кетет да. Ошон үчүн мектеп директору кызыктар болот да. Экинчи нерсе, биз азыр ошо билим берүү боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизип атабыз: мектеп директорлорун шайлоо жана конкурс менен ишке алуу. Ал конкурс комиссия кимдер болот? Ата энелер комитетинен бир өкүл болот, окуучулардан бир өкүл болот, мугалимдерден бир өкүл болот, бизнестен бир өкүл болот, шаар билим берүү башкарманын, мэриядан. Алты адам комиссия болуп, ошолор текшерип, мектептин директору ошол жерде конкурска катышып атканда мектептин 5 жылдык өнүктүрүү программасын түзөт, иштеп чыгат. Ал жерде негизги критерий: мугалимдердин билим деңгээлин көтөрүү, балдарга билим деңгээлин көтөрүп, балдарга өз алдынча берүү. Мына ушуларды ашыра алсак, мен ойлойм, биз билим берүү тармагында кыйла жетиш болот. 120 депутатты сатып алуу оңой болуп атат, алты адамды жөн эле сатып албайбы анча мынча? Эми алты адам сатып алган менен ал жерде мындай болот: ошо мектептин өкүлчүлүгү конкурска, мектеп тайный голосование шайлайт, ата энелерди ата эне комитети жашыруун добуш менен шайлайт, окуучуларды дагы окуучулар өздөрүнүн өкүлүн жашыруун добуш менен шайлайт. Ал азыр сайтта турат, бул мыйзамда болот. Буюрса, биз чыгарганга аракет кылып атабыз. Ошондо мектепте кыйла алдыга жылмак да. Бул күзгө чейин буюрса ишке ашып калышы мүмкүнбү? Мыйзам долбоорубуз өкмөттөн корутунду келди, буюрса, биз июнь айында уже чыга алабыз. Буюрса. Ишке ашып калсын дейли. Бирок ошол эле мезгилде мугалимдердин статусун көтөрүү дагы бул КСДПнын эң бир мыкты убадаларынын бири болчу. Бирок эмнегедир эле ушул мезгилге чейин эле бизде мугалимдердин апта баары бир түшүп эле келе жатат да. Өсүп келе жаткан муун, мына, ким жакшы машина айдайт, ким жакшы үйдө жашайт? Карап көрсө, каралар жашайт, күчтүүлөр жашайт, коррупционер жашайт. Ошолорду мындай үлгү катары көрүп калып атат дагы. Ал эми бюджетте иштеген, ошолорго билим берип аткан мугалимдердин абалын көрүп туруп, ал жака баргысы келбей калып аткан жаштар көбөйүп атат да. Бул дагы баягы сизге айткан мыйзам долбоору иштеп чыккан негизги максаттардын бири ушул: мугалимдерди шайлоодо бийлик бекер агитатор катары колдонуп атат. Мектеп директору шайлоодо, кайсы мектеп директору бийлик үчүн жакшы, шайлоодо кайсы мектеп директору көп добуш алып берсе, ошого жакшы. А биз азыр мыйзам долбоор чыгарганда мектеп директорунун бийликке көз карандысыз кылып атабыз. Эгер ошол баягы беш адам ичинде конкурс менен шайланса, алар айтат: «Мен сенин шайлооң менен мен кийинкиге добушка барбайм, шайлоо барбайм, мен мектептеги билим деңгээли менен», — депчи. Негизги нерсе ушул. Анткени бизде ошондой, бизде мыйзамдар бар. Тилекке каршы, ошо мектеп директорлору, мектеп мугалимдерибиз дагы эми ошону катуу талап кылышпайт да. Кээ бир, мен мисалы үчүн, Ош шаарында бир мектеп директору бар экен, шаарда 5 жылдан бери эң мыкты мектеп экен. «Шайлооңду урбайдыбы, мен шайлоого барбайм». Барбайт экен дагы, жыйын аяк эч нерсе кылбайт экен. Мектеп жакшы, ата энелер колдойт, эч ким тийише албайт да. Биз ушул деңгээлге жеткирип алышыбыз керек да. Мына ошондо мектептин директорунун негизги иши мектептеги балдардын билим берүү сапаты болуш керек. Ал үчүн мугалимдердин деңгээлин көтөрүп, атайын баягы курстарды уюштуруп, ал жака жөнөтүп туруш керек да. Ошон үчүн негизги нерсе, биз саясаттан алыстатып, баягы бизде ошол былтыркы жылы Казакстанда мугалимдердин статусу жөнүндө мыйзам кабыл алынды, а бизде мурун эле кабыл алынган. Тилекке каршы, аткарылбай келет. Анан бизде ошондой бийликке көз каранды. Ошо, Атакан ата, ошондой болсо гана, сиз айтып аткандайчы, мына 4-октябрдагы шайлоодо мобилдик группада болуп калдым. Ошондо дагы мугалимдер «Бизди аралаштырбайбыз» деди эле, бирок мына дали аралашып, ушул жерде жүрөбүз, ушуну жазып койсоңуздар деп бизге кайрылгандар да болду да. Эми өзүңүздүн убадаңызга келсек, сиз ошол 2015-жылы 2020-жылга чейин бул өлкөдө авариялык абалдагы мектеп калбайт деген сөздү айттыңыз эле. Жакында эле министр Бейшеналиев өлкөдө 200дөн ашык авариялык мектептер бар экендигин айтты да. Убада. Мен ушул убадамын үстүнөн иштейин деп, акыркы 2 жылдан бери ваучер системасын киргизе албай келатабыз. Эгер ошол кирсе, бул мектептер эл өзү чечип алат. Бул мамлекеттен миллиарддаган акчалар да бөлүнбөйт да. Тилекке каршы, ошо ваучер системасын министрлерге айттык, башка кылдык. Бейшеналиев аракет кылып аткан, бирок кечээ акыркы жолу Садыр Жапаров инаугурациясында сөзүн уктуңузбу? «Биз билим берүү тармагына ваучер системасын киргизебиз», — деди. Эгер эми ушуну сөзүндө туруп иштеп, өкмөт киргизип алса, булар чечилет. Мына ошондо мен дагы мындай башым бийик көтөрүп жүрө алам. Мына биздин максат ишке ашты депчи. КСДП деги эле стратегиялык мааниси зор кандай убадасын ишке ашыра алды? Эми бул жерде экономикалык жактан кичине эркин экономика саясатын жүргүзүш үчүн биз кээ бир мыйзамдарды кабыл алдык. Мисалы үчүн, ачык асман саясатын кабыл алдык биз. Кыргызстан бул 2003-жылдан бери кабыл алып аткан мыйзам болчу. Мен негизги инициатор болчумун, бул жерде башка депутаттар болчумун, бирок ошондо биз өкмөткө кирип түшүндүрүп аттык. Тилекке каршы, пандемия болуп, токтоп калды. Эгер ачык асман саясатын киргизип алсак, бизде Кыргызстанда туризм тармагы көп өнүгөт. Эмне үчүн туризм тармагы? Эгер туризм тармагын өнүктүрүп алсак, биз кечээки ошол Кумтөргө көз каранды болбойбуз да. Азыр Кумтөр 10 миллиард берип атат. Кутулуп калса, ошо акчаны каяктан табабыз деп өкмөттүн башы ооруп атат чындыгында. Эми деңиз бөлдүрүү менен Акылбек Жапаров кетет, бирок өкмөт калат эл баккан. Эмне болот? 10 миллиард бул чоң акча. Эгер ошо ачык асман саясаты, ошого көп нерселерди киргизип алсак, биз аларга көз каранды болбойт элек да. Эң негизгиси, туризм менен экологияны сактап калып да. Туризм тармагы өнүккөндө, келип туруп жөнөкөй адамдар акча алат да: таксист, ашкана иштеткен же мейманкана иштеткен, ошондо толорго баягы боз үй тиккен эле келип, туристтер акчасын берип кетет, элге чоң пайда болмок да. Мына ушуну биз киргизе алдык. Мисалы үчүн, тилекке каршы, пандемия болуп, жаңы рейстер ачылып атты эле бизде үчтөрдө, пандемия болуп токтоп калды. Эми бүтсө, буюрса, биз 2021-жылы быйыл вакцинация болуп атат, 22-жылдан баштап бул мыйзамды иштетип алсак, бизге толтура Кумтөрдөн жакшыраак акча түшөт да. Буюрса. Буюрса. Эми ошондой эле болсун, тилектер негизинен ишке ашсын. Деги эле биздин парламенттин иш аракети президентке жалаң көз каранды болуп эле, президенттин айтканы менен гана болуп, ошонун мүдөөсүн ишке ашырган гана парламент болуп берди да. Кадр саясаты таптакыр ишке ашпагандай. Жакшы жолго коюлбагандай болуп келет. Бул өзүнчө бир чоң бизнеске айланып калган сыяктуу. Кандай баалайсыз деги кадыр саясатын? Ооба, биз толук парламентке өтө албадык, анткени президенттин колунда негизи күч органдары, Генпрокуратура, Улуттук коопсуздук кызматы болуп, анын ичинде антикоррупциялык кызмат болду. Анан, мисалы үчүн, ошол жана Текебаев президентке каршы чыккан үчүн ошо бийлигин колдонуп, жок жерин жабаа жана камап таштаган. Ошондон кийин башка депутаттар ойлонуп калган. Баягы жаңы класста жаңы окуучу келгенде биринчи атаман менен мушташып, ошону уруп алса, башка эч ким тийишпей калат да. Биз деле Жогорку Кеңеште атаманды камап койдук, кийин башкалар коркуп калды дейт. Болчу, тилекке каршы, ушундай болду. Ошон үчүн президентти ошол абсолюттук властька болуп кеткен. Эми азыр айтып атпайбы, бир адам жоопкерчилик, бир адам жоопкерчилик. Ойлоп көрсөңүз, президент өзү баарын чечет деп. Президент өзү ошончо министерство, ошончо аким, ошончо губернатор, ошолордун баарын каяктан табат? Ошончо адам, таза адамдар, мисалы үчүнчү, ал деле адам да. Мисалы, анын деле мындай чектелген көп мүмкүнчүлүктөр. Эгер парламент аркылуу болуп, парламенттер өздөрү фракциялар көрсөтүп, анан эл алдында фракциялардан жооп берип, жооп талап кылганда, бул алдыга кетмек да. Биз ушу жакшы жолдон кайра артка кетип калдык, тилекке каршы. Эгер биз бул, биз эми бир эки кадам алдыга болуп, бирок толук парламентке өтө элек болупуз. Эгер өткөндө, бизде коомдо жакшы алдыга жылуу болмок да. Анткени биздеги эң негизги, биздин кыргыз элинин байлыгы бул Кумтөр эмес же башка эмес, бул демократиялык баалуулуктар, сөз эркиндиги, адам укугу. Ойлоп көрсөңүз, мына бизде өзү отуруп, азыр президентти, премьер министр, спикерди биз сындай алабыз, бирок биздин кошуна, өзү Орто Азия мамлекеттери андай кыла албайт да. Биз бул мээндиги, ушуну биз кармап калышыбыз керек. Биз, мисалы үчүн, азыр элде көп, ким президент кандай болсо дагы, сөзсүз эл менен эсептешет, коомчулук менен эсептешет, эл мынантип атат, антип атат деп. Бул ушул нерсени биз кайра көбүрөөк жеткирип алганда, анткени өлкөдө канчалык баягы орто класс, жарандык коом күчтүү болуп көзөмөлдөп турса, эң чоң көзөмөл ошол. Анткени биз, сиз айткандай, алтынчы чакырышта көптөгөн убактарда коррупция, башка нерсе депутаттар айта албаган, жарандык коом айтып чыкты, ошо журналисттер айтып чыкты, иликтөө болуп, баары болуп. Мына ушул биз туура жолдо кетип атканыбыздын белгиси да. Тилекке каршы, ушуну аркага кайтып атабыз. Мен ойлойм, убакыт бул, биз кайра өнүгүш үчүн сөзсүз ошол парламенттик системага кетишибиз керек. Кадр саясаты демекчи, сиз өткөндө алар кадр кызматы жана Алы Карашев, калп айтпасам, жаңылбасам, Алы Карашевдер мыйзам долбоорун сунуштаганда, сиз чырылдап аттыңыз: эмне үчүн эл шайлабай айыл өкмөт башчысын аким көрсөтүш керек деп деги эле. Биз ушуга чейинки жеткен жетишкендиктерибизди коргоп кала албай, аркага кетип атабыз да. Ойлоп көрсөңүз, ошол айылдык кеңештин депутаттары айылдан чыгат, эл шайлайт, түз. Алар элдин өкүлү катары айыл өкмөтүнүн башчысын шайлашат. Эми ушул нерсени аким буйрут. Аким эмне кылат? Ким акча берсе, ошону шайлайт көпчүлүк. Буга чейин болуп келген да. Эми ошол бизде, ошо биздин депутаттар ошону түшүнбөй, кайра ошону мыйзам чыгара алышпайбы. Туура эмес да негизичи. А сиз, алар айтып атышты, сиз экинчи эмеде, окууда сунушуңузду берсеңиз болот деп. Сунуш киргиздиңизби? Мен сунуш берип атам, эл шайласын түз деп. Керек болсо, эң туура жолу бул. Биринчи кадам ошондой болчу: айыл кеңештин депутаттары шайлайт, экинчи кадам түз эл шайлайт. Мына ошол эл шайласа, Ош, Бишкек шаарынын мэрлеринде деле алар бийликке көз каранды болбойт болчу, элге көз каранды болот болчу. Кечээги тополоңдо деле, мисалы үчүн, алмашып атпайбы. Бийлик алмашса, алар да алмаштырат. Ошондо мен эл шайлаган, мен бийлик шайлаган эмес да, ал иштемек да. Тилекке каршы, ошону кыла албай атабыз да. Ушул убакка чейин кыла албай келебиз да. Кыла албай, бирок аракет кыла беришибиз керек, биз токтоп калбашыбыз керек да. Биз элге түшүндүрө беришибиз керек. Эми элге канча көп жеткирип, түшүндүрө алсак, жакшы. Анткени буга чейин деле биз кечээки шайлоодо көрбөдүкпү, баягы демократия, башка деп биз телевидениеде отуруп, эксперттер кооз сөз менен сүйлөйт экен, бирок жөнөкөй элге ошол түшүнүктөр жете элек экен. Дагы эле демократия, реформа деген сөздөрдү биздикилер ушул чет элден келген бир жаман түшүнүк катары кабыл алган да. Анткени демократия, реформа деп кайра биздин бийликтегилер көп жаман иштерин кылып алган, элде ошондой сиңип калыптыр да. Эгер чын эле элге барып туруп, демократия деген бул биз ортодо кабыл алган эреже, ошол эрежени көпчүлүк менен кабыл алсак, алар аткарышыбыз керек. Ушул демократия деп элге түшүндүрүшүбүз керек да. Анткени дагы эле сен демократсыңбы, сен либералсыңбы? Либерал деген сөз эркин деген сөз. Либерал демократ деген эркин демократ, эркин экономиканы жактоочу деген. А элге барсаң, мына ЛГБТ же башка деп түшүнөт. Анткени буга чейин ушу мамлекет, КТР, ЛТР башкалар ушинтип элге жеткирип, баягы бийликке каршы чыккандар жамандап келген да. Тилекке каршы, биз ошого жөнөкөй элге жеткириш керек. Кечээки биз шайлоодо, башка да көрдүк, эл менен көбүрөөк иштешибиз керек, элге ошол баалуулуктардын чындыгын, маанисин жеткире алышыбыз керек экен да. Деги эле сиз өзү айтып өтмөкчү, сиз айтып өттүңүзбү, ЛГБТ, НПО деп. Буларды аябагандай жек көрсөтүп койду бийликке. Анан ошол менен катар эле карапайым калкка дагы НПОлорду аябагандай жек көрсөтүп коюп атышат да. Мунун өзү деген эмнеге алып келет? Бул аркага кетүүгө алып келет да. Бирок бизде жакшы, ошо жарандык коом дейбиз, НПОну жарандык коом да булар. Алар ар дайым коркпой чындыкты айтып келет да. Ошон үчүн бийлик алардан чочуйт. Депутаттарды коркутуп, бийлик берип, башка берип, туугандарын ишке коюп сатып алса болот, бирок жөнөкөй элдин баарын сатып ала албайт да. Эң чоң ошол авторитардык бийликтер үчүн эң чоң коркунуч жарандык коом болуп эсептелет. Биз булар дагы иштеп атабыз. Мисалы үчүн, кээ бир балдар, кээ бир НПОлор баягы карыган адамдар менен иштешет, кээ бирөө түрмөдөгүлөр менен иштейт. Булардын ролу өтө чоң да. Булар кээ бир маселени ачыкка чыгарып чыккандан кийин, анан коомчулук угуп, анан ошого көңүл буруш керек деп көңүл бурулуп атпайбы да. Негизи бул өтө туура эмес. Ошо НПО боюнча мыйзам чыгарып атканда өтө каршы чыкканбыз, эми токтотуп коюшту. Бул деген биздин жарандык коомдун үнүн басуу болуп эсептелет. Тилекке каршы, булар менимче кыла албайт. Андай кабыл алган деле бизде элдин атынан чыга берет, эл чыга берет. Баягы эл бир эркин коомдо жашап, өзүнүн оюн ачык айтып үйрөнүп калды да. Анан биз кошуна мамлекеттердеги биз келбейбиз го. Менимче, мен ошо үмүт бар, ишенич бар да. А бирок депутаттар колдоп берет го. Эми биз иштейбиз, каршы чыгып көрөбүз, эми анда көрөбүз. Саналуу депутаттар мүмкүн каршы чыгат э. Акыркы суроом болсун, агай. Мына ар бир депутат, ушул убакка чейин болуп келген Жогорку Кеңештин депутаты кайра Жогорку Кеңешке келиш үчүн партиядан партияга секирип, болбосо өзүнүн партиясын түзүп атышат. Сиз күздөгү шайлоого барасызбы? Күздөгү шайлоого азыр эми мыйзам долбоору толук чыга элек. Азыр биз өзүбүздүн мыйзам долбоорун берген болчук, биринчи окуудан өткөн. Ал биздин мыйзам долбоору боюнча преференциялык шайлоо болот, 90 депутат болот. Анан ал жерде шайлоого келгенде жарандар келип партияны шайлайт. Партиянын ичинен эки добуш болуп туруп, эки кандидат дагы шайлай алат да. Мисалы үчүн, мурунку ошо бир партияда өтпөйт адам. Анан ошондо ал партияда 90 адам болсо, бүткөндөн кийин компьютер өз добушун алып алдыга чыгарат. Бул биринчи окуудан өткөн. Азыр эми аппарат президентте кайра каршы чыгып атышат деген сөздөр болуп атат. Экинчи окууга киргизип, ушул мыйзамды өткөрүп алсак, бул оңой болот, ушуну өтсө болот. Ушуга бир аракет кылып атабыз. Анан эгер 35, эми экинчи варианты 35 баягындай бир мандаттуу, анан 55 партиялык тизме менен болот деп атат. Мыйзам болсунчу, анан карап, бирок аракет кылабыз, ой бар баратынганчы. Буюрса. Ачык маек кылып бергениңиз үчүн чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз менен Жогорку Кеңештин депутаты Абдубахап Нурбаев болду. Саламатта калыңыздар, биз менен болуңуздар.